Саламатсыңар, достор, амансыңарбы? Бүгүн Бүргөндө Ак Бата мал базарын тартып көрсөтөбүз. Андыктан каналыбызга катталып, видеонун акырына чейин көрүп туруңуздар. Колдоо иретинде ар бириңиздер лайк басып, комментарий жазыңыздар. Мынакей, Бүргөндү Ак Бата мал базары, Жалал Абад областы, Нокен району. Туугандар, кирген кезде эле бул жерде кой базар, сол жака буруп бир аз жүрсөңүздөр, саан уйлар. Мына сиздер көрүп турган забордун жанында, забордун нарагында жылкы базары, могул жакта бука базары. Урматтуу көрүүчүлөр, каналыбызга катталып, өз убагында маалыматтарды биринчилерден болуп көрүңүздөр. Бүргөндө Ак Бата мал базары. Ооба, ассалому алейкум. Саанды канча деп атасыз? 70. 70 000. Баласы кандай? Ургач. Баласы ургачы. Базар канча сурап атат? Сураган жок. Базар сурай элек дейт. Саан уй сатылдыбы? Канча болду? 60. Ушу саан уй 60 000 болуптур. Баласы ургач экен. Эже, кандай, жакшысызбы? Канчада атасыз саанда? 100 000. Баласы кандай? Эркек. Баласы эркек. Базар бердиби? Берди, 90 берди. 90 000 берди дейт. Мына, туугандар, Бүргөндө Ак Бата мал базары, саан уйлар өтө көп келиптир. Саанды алдыңарбы? Ооба. Канча болду? 7500 болуптур сааны. Баласы эркек экен. Э, мына дагы силеркиби? Канчада атат муну? Билесиңерби? Арзан алыпсыңар саанды. Ооба, ассалому алейкум. Саанды канчада атасың? Саанды канчада атасың? Саандыбы? Буну 100дөп атабыз. 100 000 деп атасыз. Базар канча берди? 80 000. 80 000. Баласы кандай экен? Эркек баласы. Баласы эркек экен. 75, 70. Ассалому алейкум. Саан канча болуп атат? Саан 80 000 болгон. 80 000. Базар берди абы? Иә. Канча берди? Базар берилет. Пока базар бериле экен. Ассалому алейкум, тууганым, канча болуп атат саан уй? 120. 120 000. Баласы кандай? Эркек. Баласы эркек. Базар канча берди? Бар. Берилек. Эмилеге. Берилек. 10 литр сүт бар дейсиңби? Канчанчы баласы экен? Бешинчи баласы. Бешинчи баласы. Ассалому алейкум, алдыңарбы? Канча болду? Сатылабы? Аны үйүнө алып кетти. Мына уйдун 10 литр сүтү бар дейт. Баласы эркек экен. Ассалому алейкум. Канча болуп атат саан уй? 95 деп атам. 95 000. Баласы эркек. Баласы эркек. Канча сүт берет? 5. 5 литр сүт берет дейт. Ассалому алейкум, ооба, канча болуп атат саан уй? 100 000. 100 000. Базар сурадыбы? Ооба, Канча сурады? 100гө сурады. Базар 100гө сурады дейт. Өзүңүз канча деп атасыз сатып болуш үчүн? 110 деп атам. Болуш үчүн 110 000 деп атыптыр ушу саан уйду. Жакшы уй экен муну. Швед породадан дейт. Мынакей. Мына да сиздикиби? Канча деп атасыз мунусун? 120 деп. Мунусун 120 000. Базар канча берди буга? Ооба, 100дөн ашты. 100дөн ашты дейт. Баласы кандай аныкы? Баласы ургачы экен. Баласы ургач. Канчадан сүт берет экен булар, билбедиңизби? Булар где-то 10 литрге бере берет. Где-то 10 литрден берет дейт. Жакшы. Ассалому алейкум, алдыңызбы? Канча болду? 70 000 сом болду. 70 000 сом болду дейт ушу саан уйду. Саан уй арзандады, туугандар. Алдыңызбы? 56 000 алдым дейт. Вообще арзан алып тур мына уйду. Өткөндө ушулар 75 000, 80ге чейин болду эле. Ассалому алейкум, тууган. Канча болуп атат саан уй? 110. Канча? 110 дейт. 110. Базар канча берди? Берген жок эмке. Базар берилекпи? Базар берилек дейт. 110 000 деп атыптыр ээси. Ассалому алейкум, аксакал. Канча деп атасыз саанды? 140. 140 000. Канча сүт берет экен бул? 8-9 литр. 8-9. Баласы? Эркек. Баласы эркек. Экинчи баласы. Экинчи баласы экен. Жакшы куй экен бирок, мындай сындуу. Базар өзү канча берди болушун? 115 берди. Канча? 115 берди. 115 000 берип турушу саан уйга. Мына уйду канча деп атат? Жаман чоң экен го мына уй. Экинчи баласы. Мына уйдун экинчи баласы экен. Чоң уйду сурайынчы. Ассаламу алейкум, тууган, саганды канча деп атасың? Канча? 150 000. Канча сүт берет бул? Чоң экен го? 15 литр сүт берет дейт. Базар канча берди? Базар 120 сурап атат. Базар 120 сурап атат дейт. Аркысын канча деп атасың, караны? 120 дедим, биринчи туңгучу. Бул биринчи туңгуч дейт, 120 000 деп атыптыр. Буга базар бердиби? 100 берди дейт. Баласы кандай буну, караныкы? Баласы ургач экен. 105 000 деп атам. 105 000. Базар берди канча берди? Жана айтсам, мен 90 000 беришти. 90 000 берди дейт. Баласы Ургач. Баласы ургач. Канча сүт берет экен? Бул жайлоодон келди, эми канча сүт берген, өзү сүттүү эле уй эле. А, жакшы. Баласы менен Жакшы экен. Ассаламу алейкум. Саганды канча деп атасыңар? 110 000. Баласы кандай? Ургач. Баласы ургач. Мунусун канча деп атасыңар? 90 000. Мунусу 90 000. Базар берди а буга? Эми базар аркы сурап атат. Канча? Буну билбейм, муну 90 сурап атат. Буну 90 сурады. Буну пока сурай элек деген. А, жакшы. Мына канча деп атасыңар? 80 деп атабыз. 80 000 деп атат. Базар канча берди? Азыр келдик. Азыр келдик дейт. Ассаламу алейкум. Кашка уйду канча деп атасың? 160. 160. Базар канча берди? 145. Чоң уй экен өзү дагы. Канча сүт берет бул уюңуз? Канча сүт берет? 10. 10 литр сүт берет дейт. Баласы эркек ургачыбы? Эркек. Эркек. 21 күн болуп туулган. Тууганына 21 күн болду дейт. Жакшы уй экен ушу дагы. Ассаламу алейкум. Тууган, саганды канча деп атасың? 120. 120 000. Базар канча берди? Сурай элек. Сурай элек. Баласы кандай? Эркек ургачыбы? Баласы ургач. Баласы ургачы. Ассаламу алейкум. О, саган канча болду? Сан 80 болот. 80 000 болду. Баласы ургач экен. Базар канча берди? 80 000 берди. А, 80 000 берип атабы? Жакшы. Мынау кимдики экен мынау мала? Меники. Канча деп атасыз? 100 деп. 100 000. Баласы кандай мунуку? Бука. Баласы эркек. Базар канча сурады ушуга? Базар ар кандай сурап атышат? Канча? Канча сурады? Айтып коеюн, кетип калайын. 95. 95 сурады дейт. Ассаламу алейкум. Саганды канча деп атасың? 70 деп атабыз. 70. Базар канча берди буга? Кой 80 000 деп атабыз. 70 берди азыр. А, 80 000, 80 000 деп атыптыр. Бирок базар 70 000ге сурап атыптыр бул жерде. Мынакей соода кызып атат. Адамдар 100 000 деп туруп келип 60ка сатып коюп кетти. Кайсы санны соода алдасыңар? Мынаныбы? Канчага сурап атасыз? 70 000ге. 70ке сурап атыптыр ушул сан үйдү. Кеттиңиз телефонда. Ассаламу алейкум, тууган. Кандай, жакшысызбы? Саанды канча деп атасыз? 150. 150. Базар канча берди буга? 112. 112. Чоң уй экен өзү дагы. Канча сүт берет бул? 12. 12 литр сүт берет дейт. Мына жакшы уйлар кирип тур базарга. Кысталар. Ошо айтты, угунда менен угун. О. Ассаламу алейкум, укам. Саанды канча деп атасың? 90 000. 90 000. Баласы кандай, эркек ургачыбы? Эркек. Эркек. Базар канча берди? 76. 76 000 берди дейт мына туугандар. Мына мынау уй дагы жакшы уй экен. Ушу уйдан сурай кетейинчи. Ассалому алейкум, ака, канча деп атасыз санды? 110. 110. Базар канча өтөт буга? 90. 90 өтөт. Баласы кандай, эркек болчу? Эркек. Баласы эркек. Бул дагы жакшы уй экен. Мына туугандар, азыр туугандар сан уйларды тартып күтүп, кийин жылкы базарга киребиз. Андыктан каналыбызга катталып, дайыма видеолорду көрүп туруңуздар.